Жалал Абад сел коркунучу жогору аймактардын катарына кирет. Өткөн 2024-жыл облуста өзгөчө кырдаалдарга бай жылдардан болду. Анын ичинде Сузак районундагы Карадария дарыясында жаз ичи суунун деңгээли көтөрүлүп, бул жактагы айылдарга кооптулук туудурган. Мындан улам учурда алдын алуу иштери башталды. Карадарияда пионер лагерь участкасынын 180 метр аралыгына сел тосмо курулууда. Ал үчүн республикалык казынадан 21 миллион сом каражаты бөлүнгөн. Ушул тапта жумуштун дээрлик 30% бүткөрүлдү. Мына бияктан өзгөрүп көрүп атасыңар, мен Карадарияда турабыз. Бияктан ошол жана биздики Гемпироваттан суусун агызганда ошол жака келип, биринчи будар ошол жака келип жеткен. Ошол жердин көбүнчөсү тазаланып кетишкен да. Мына аз бияктан болсо 9 метри, 983 метр мына бүтүп атат. Бияктан ошо калганы 1017 километр калып атат да. Буюрса ошол жерлерин баарын бүтүрүп алсак, бияктан ошо 11 километрдей экен негизичи бияктын баардыгы. Ошону болсо тез арада бүтүрүп алсак, бияктан ошондо биздики коркунуч ошо Гемпироваттан сууну агызганда бизде коркунуч пайда болбой калат да. Бирок эми азыр ошо өзүңүздөр көрүп атасыздар, мына иштин баары жакшы жүрүп атат. Аяктан ошондой эле тазалоо иштерине баарын ушактан карап кетип атабыз, ушактан тазалык иштерине дагы карап кетип атабыз. Мындан сырткары атайын алдын алуу жана кесепеттерин жоюу иш-чарасынын алкагында Карадариянын Бостуон, Алашан жана аэропорт тилкилеринде дарыянын угун буруу иштери жүрүүдө. Анда 3000 метр аралыгын казуу иштери жүрүп жатат. Аталган жумуш жыйынтыкталса, 200 гектар айдоо жер аянты жана 80 гектарга жакын турак-жай сел кооптулугунан корголору маалымдалат. Район аймагында жайгашкан айыл аймактардагы ошо айылдардагы ошо кооптулук жараткан ошо Көгак дарыя менен Карадария дарыяларында жээгинде ошо турак үйлөргө, сос объекттерге, ички чарбалык жолдорго, деги эле ошо айыл чарба багытында пайдаланган жерлерге ошо кооптулук жараткан участокторду жеринде карап, буга чейинки план бар. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин ошо Жалал Абад облусу боюнча 25-жылга 41 объект пландалган бүгүнкү күндө. Анын 41 объект бул атайын алдын алуу иш планы негизинде 41 объект пландалган, бирөө кошумча жалпы 42. Бүгүнкү күндө облус боюнча 4 объектиде иш жүрүп, толугу менен аяктады, 3 объектиде иш жүрүп атат. Бул Карадариянын ошол эл жашаган аймактарында бүгүнкү күндө ошо буга чейинки болгон ошол сел кырсыктарынан болгон селдерден ошо кооптулук жараткан аймактарды ошо жанагындай этап деп коюп, ошол бүгүнкү күндө жанагындай ошо этап менен ошо коргоочу ошо курулмаларды куруп, атайын ошо дамбаларды, андан сырткары ошо алдын алуу ошо иш план негизинде атайын ошо дарыянын ошо аккан суунун нуктарын оңдоо менен иш жүргүзүлүп атат да. Карадария айыл аймагына Карадария Көгар дарыясынан бириккен суу келет. Сугат суу мезгилинде Кемпироват суу сактагычынан суу коюу берилгенде дарыянын деңгээли нормадан ашык көтөрүлөт. Аймакта суу жээктерин бекемдөөчү дамба жоктугунан жыл сайын айыл чарба жерлерин суу басат. Бул көйгөй акыркы 4 жылдан бери дыйкандарды түйшүккө салып келет. Мындан улам дамба куруу жыл сайын көтөрүлгөн маселе. Ошо 2000-жылдар дамбаны алып кетип, 2008, 2012, 2022 жылдар көп болуп, биз только шалларды алып кетип, дыйкан жылдарга зыяны көп кетип атат да. Бүгүнкү күндө ушул дамбаны мамлекет салып берсе, жерлерди өсөштүрүп, мамлекетке дагы, элдерге дагы жакшы болот эле. Мамлекет жетекчилеринен дагы бир ирет суранып кетет элек, ушул биздин Карадария дарыясынын жээк бекемдөөчү дамбасын ушу куруп берүүгө жакындан жардам берсе деп суранып кетет элек ушу элибиздин атынан. Ушу бизге дамба эң маанилүү болуп атат. Өзбекстан жак дөңдүк кылып, биздин дамба болбогон үчүн берек отуп алды. Алардын дамбасы эми көп жылдыкта илгертен бери баягы орноп калган, катып калган немелер. Биздики жаңы дамба. Ошон үчүн жылда 300-400 метрден дамба кылса дагы биздин Кыргызстан ушу кыйла жетишкендик болуп калат. Кооптулукка себепчи болуп дарыядан өз алдынча кумшагыл ташыгандар болууда. Негизи эле дарыяларды казууга тыюу салынат жана аларга жоопкерчилик каралган. Асель Сыдыкова, Шерзат Эгембердиев, Регион телеканалы.